Урматтуу Кыргызстандын токойчулары, эмгектин ардагерлери, бүгүнкү күнү куттуктоо мен үчүн өтө ыйык, өтө жооптуу нерсе. Ушу Кыргызстандын токоюна өзүңөр өнүгүүсүнө, анын сакталуусуна, анын калыптанышына көп ийгиликтер жаратып келдиңер. Биздин токой өнүгүүсүнө жеке эле биздин эмгек эмес, биздин өнөктөштөргө дагы чоң ыраазычылыкты билдиргим келет. Себеби биз эл аралык деңгээлдеги колдоону туура пайдалансак, биздин токой эл аралык деңгээлдеги мамиле дагы өз деңгээлинде болоруна көзүм жетет. Урматтуу токойчулар, ардагерлер, бүгүнкү күнү ушу ата бабалардан калган ыйык мурас, касиеттүү жаратылышты коргоого өтө улуу эмгек салып атасыңар. Мен силердин үй бүлөңүздөргө, өзүңүздөргө ырыскы, бакыт талай келечек, тынчтык каалап келгим кетет.